Ош шаарындагы Нооруз майрамын дал ушул борбордук аянтка тизилген жети боз үйдү кыдыруу менен баштайбыз. Кыргыз Шырдак аталышындагы бул шаарчада атамекендик кол өнөрчүлөрдүн эмгектери менен таанышып, сүмөлөктөн ооз тийүүнү көздөп турабыз. Ош шаарынын атынан кол өнөрчүлөрдүн атынан сиздерге ушул подарок кылалы. Деле кылалы. Илгертен кыргыз энелери ырымдап койчу экен. Ашыңар алчытырсын өкмөт. Алтыгыл оңкотурсун. Кыргызстан өнүгө берсин, өсө берсин. Ушуну Ош жергесинен белек кылып сизге сунуп коёлу. Жакшылык алып келсин. Жакшы экен. Ал эми Ош шаарындагы ар кайсы окуу жайлар улуттук тамак аштардын көргөзмөсү менен дал ушундай биздин улуттук боз үйлөрдү тигип, дал ушул Кыргыз Шырдак шаарчасын түптөштү майрамга карата. Азыр биз ушул Ниязалы атындагы Ош мамлекеттик музыкалык окуу жайынын боз үйүнө баш багып, даамдарынан татып көрүүнү туура көрдүк. Саламатсыздарбы? Майрамыңыздар менен. Майрамыңыздар менен баарыңыздар сиздердин дагы. Мен эң биринчиден баарыңыздарды жалпы калкыбызды Нооруз майрамыңыздар менен куттуктап кетем. Бул боз үй Ниязалы атындагы Ош мамлекеттик музыкалык окуу жайынын боз үйү. Биз ошо кыргыз улуттук тамактардын түрлөрүн койдук бул жерде. Мындай ууз иштер боюнча кол өнөрчүлүк жумуштарын койдук. Анан бизки музыкалык окуу жай болгондуктан аспаптык көргөзмөлөрүбүз дагы бар. Мен азыр Ош шаарына эң алыс болгон Алайкуу өрөөнүнөн келген кол өнөрчүлөрдүн жанында турамын. Бизге ушул атайын Нооруз майрамы үчүн жанга карабай кандай бир эмгектери менен келди, өздөрүнөн сурап Нооруз майрамы менен куттуктап өтөлү. Келиңиздер. Биз эми Алайкуу алыстан Алайкуудан келдик да. Кол өнөрчүбүз шырдамал, өрмөк, сайма бардыгын алып келдик. Эми жанга байланыштуу биз бардыгын жыйнап койдук. Бардыгын колубуздан келет ушу алыстан атартып келип ушул жерге келип жайылып отурабыз. Нооруз майрамыңар менен баарыңардын Нооруз майрамыңыздар менен чоң рахмат. Карагылжа районунун кол өнөрчүлөрүбүз Нукур алтын колдор кооперативинин жетекчисимин. Шырдак, өрмөк, боз үйдүн боолору, бардык куржундар чогулган колубузда өзүбүздүн колубуздан жаралгандарды мөрдүк алып келдик. Ойдун жүнүнөн ийгилип иштетип чыгарган. Таарларды, кечтелерди алып келип бизде ушу элдин немесинде кол өнөрчүлүктү өркүндөтөлү деп ушу менен келди. Келдин катарында майрамыңар менен ден соолугуңарды берсин.
Борбордук аянттагы иш-чара жаратылыштын ойгонушу, жаздын келиши жана жаңы жашоонун башталышы тууралуу театралдаштырылган пролог менен башталды. Мында шаар тургундарына жана конокторго сүмөлөк таратылды. Андан кийин өкмөт башчы Акылбек Жапаров жана калаа мэри Бакыт Жетигенов куттуктоо сөз сүйлөп, Нооруз эзелтен бери достуктун биримдиктин майрамы катары белгиленип келгенин айтышты. Жерин түгөнүн элди баккан жер бул Ош. Азыр Ош шаарынын аянты 2,5 эсеге кеңейди. Элинин саны 100 миң адамга көбөйдү. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, бүгүн Ош шаарында дагы бир чоң жаңылык болуп жатат. Ош шаарына 100 автобусту болушуңуздар менен куттуктап коюуга тургундарына уруксат бериңиздер. Сиздерге дагы электробус, троллейбустар дагы берилген жатат. Ош шаарынын жолдорун жасоого асфальт бетон заводу жана жол куруу техникалары да келип калды. Бул автобустарга биз кыргыз өзбек өнүктүр фондунун каржылоосунда кыргыз өкмөтүнүн жардамы менен 1 миллиард сомдон ашык акча сактап жатабыз. Ош шаарынын мэри Бакыбек Кеңешбекович, президент жана биз өкмөт койгон тапшырмаларды так аткарууга аракет жасап иштеп жатат. Былтыр шаардын таза суу көйгөйү чечти. Шаар бийиктикке карай өсүп, уникалдуу жол түйүндөрү салынганы турат. Бирөө мына былтыр өзүңүздөр көрдүңүздөр салынды. Мүчөл сүрүү эсеби мына ушул күнгө туура келет. Бүгүн күн менен түн теңелет. Адатта адамдар бул күнү бири-бирине бакыт, таалай, тынччылык каалашат, элдешип тарынычтарды кечиришет. Ош шаарындагы Нооруз майрамы дал ушундай майрамдык маанай менен уланды. Роза Акматжан кызы, Аслиддин Турганбаев, Ош ТВ.